Мен оразамын. Машинада жашап атабыз азыр 3 күндөн бери. Оз ашмайдагы машинада, оз машинада, намаздың деле машинада. Бүт барды машина болуп калды азыр. Же үйгө барсаң неме кыласың? Өзбекстанга семет алып киребиз. Анан ояктан бир күндө чыгабыз. Бир күндө чыгып анализди алат. Анализдин Өзбекстан анализи 8 саатта келет. Мондай. А биздики болсо бир суткадан 3 күн болду. 3 күндө да күтүп турабыз. Дагы эле чыга элек. Ушу биздин көйгөйүбүз эми неден эртерээк чыгарса, убагында келсе. Azı geçe 16 числода тапшырган анализибиз чыкты деп атат аяктан. Бияка эле которбой атат, биякачы. Мен фамилияма телефондо бар чыккан, отрицательный, нормальный деп чыккандары бар, бардыгы. Просто бияка базасына которбой атат да, мына Достуктунчу. Ошону которуп койсо эле болду. Бир гана нерсе болушу мүмкүн, эгерде айдоочулар аз келген болсо да, бир анализ деле алып бара албай, Кеткендин да кошуп, анан алып барып чыгарып кирели деп билесиздер, ал жерде бизде жабдуулар жок тийиштүү. Андан нары дагы баягы чоң алып барып келейин деп, бир күн кечке келген айдоочулардын күтүп анан алып барышы мүмкүн. Ошонун эсебинен гана болбосо бизде жабдуулар жетиштүү, анализдин эмеси, анализ алган лабораториянын эмеси бар, жолдомосу, уруксаты, бардык мүмкүнчүлүгү жетиштүү, адистер дагы жетиштүү. Ошондо менен гана түшүндүрүлүшү мүмкүн, чогуу алып барайын деп гана көрүп калдык. Бирок ошондо да 2 күндөн ашык созулбайт. Бизде анализ чыгышын 3 күн күттүк. Күтүп чыкпады эле, барып ошо көрсескө Теремишкөгө барып, өзүбүз уруш талаш менен зорго чыгарттырып алып келдик. Барсаң, ал жерде бир мындай адамча кабыл алган эч ким жок экен, ызылдап бардыгы эле кыйкырып, бакырып, ушундай кылышат экен. Мен ошо телефондо тартып барган кодум, мына кодду текшергиле, мен анализим чыкты десем, сенин анализиң жок, бизде жок, кел элек дедиле. Ошо анализ менен, ошо неме менен, номерок менен чыкты бирок. 7089 деген номерде карагыла десем, караба жок, сеники чыга элек дедиле, бирок ошо номер менен чыкты.